Жалгыз адамды эч качан ойлобоңуздар, анын эч нерсеси жок, эч ким эч нерсе бербейт, же эч бир нерсеге жеткен эмес деп. Жалгыз адамдар көп учурда ийгиликтүү болот. Болгону соцсеттер аркылуу, атайын соцсеттер аркылуу алар көрүп жаткан, кылып жаткан иш аракеттерин көрсөткүсү келбейт. Унчукпайт, жоочтан жоон чыгат деген сөз бар кыргызда. Ошол жоош жүргөндөрдү, жол четине жүргөндөрдү карасаңыз, байкасаңыз көп иш кылып койгон болот. Эмне үчүн? Унчукпайт, жалаң көрөсүң да, аларды сөз менен тасыктап отурбайт, алар көрсөтөт. Сиз дагы көрсөтүүчүлөрдөн болуңуз. Көп сөз бок сөз деген сөз бар кыргыздарда. Бул эң туура сөз. Адамдар тили менен, сөзү менен гана иштерди бүтүрөт, бул жерде кала берет көп иши. Ошондуктан иш аракетте көрсөтүңүз, адамдарга мактанбаңыз. Адамдар менен эң чоң катабыз негизи биз адамдардын керек эмес учурда, керек эмес адамдарга керектүү нерселерди айтып коебуз да. Бул биздин эң чоң катабыз болуп эсептелет. Саякат кыласыңбы? Айтпа. Англис тил үйрөнөйүн деп атасыңбы? Айтпа. Бир того чыгайын деп атасыңбы? Айтпа. Игиликке жетейин деп атасыңбы? Айтпа. Бизнес баштап атасың? Айтпа. Эч нерсени айтпа. Айтып берекесин качырасың. Эгер эптей албай калсаң, ошошпай калса үстүңдөн күлөт. Баракелде дебейт эч ким келип сага. Биз керек эмес учурда, керек эмес адамдарга керектүү нерсени айтып коебуз. Оозуңа бекем бол. Тил артсаң, мосоңдон колуңдон бошоп кетсе өзүң да жеп койгон дейт.